Кадырман спорт күйөрмандары, бүгүн олимпиадалык айылдабыз. Мен жанымда Токио олимпиадасынын күмүш медаль ээси, Азия чемпиону, Азия оюндарынын жеңүүчүсү, жаштар арасында дүйнө чемпиону Акжол Махмудов турат. Акжол, кандай сезимдесиз могу финалдык беттешүүдөн кийин? Ассалам алейкум, жалпы элим, ассалам алейкум, урматтуу спорт күйөрмандары, күрөш сүйүүчүлөрү! Бүгүнкү күндө алтын медалга бир кадам жетпей калдык. Бирок канча дагы, кандай положение болсо дагы, Аллахка чексиз шүгүрлөр болсун, чексиз мактоолор болсун. Кандай гана ийгиликтер болбосун, мен Аллахтын планына эч качан каршы чыккан эмесмин, чыга албайм дагы. Бирок биз бул жеңишке, алтын медаль алабыз деп көп максат кылганбыз, көп тренировка кылганбыз. Ошондой эле бүгүнкү күндө сезимдер жөнүндө айта кетсем, сезимдер кечээ болушунча эмоцияны кармап калып, эмоцияны чыгара албай, бүгүнкү финалга жакшы даярдыктарды көргөнбүз. Бүгүнкү күндө финалдан утулуп калып, азыркы сезимдерим өзүм да түшүнбөй турам, кандай болуп атат. Сүйүнөйүн десем же сүйүнө албайм утулуп калгандан кийин, кайгырайын десем, кайгырчу деле нерсе жок өтө деле. Эң эле өкүнүчтүүсү, ошончо күйөрмандарды, ошончо кыргыз элини чогултуп, кыргыз элине жакшы күрөш, жакшы эмоция тартып албай койдум деп ойлойм. Канчалаган кыргыз эли бүгүн эшикте туруп көргөндөр болуптур, телевизорлордон көргөндөр. Бүгүнкү күндө силердин ишеничиңерди актай алган жокмун. Бирок бүгүн Айсулуу эже менен Мээрим күрөшүп утканда мен абдан сүйүндүм ага, анткени элдин бир аз болсо да көңүлүн көтөрүп, мен утулуп калсам дагы, менин артыман ошолор элдин көңүлүн көтөрүп, мен утулганым жоюп кетти деп ойлойм. Дагы эмне дейм, бул жеңишти мени эле куттуктап атат көбүнчөсү, агайлар да куттуктап атат болуш керек. Бирок мен бир нерсени айта кетет элем бул жерденчи: бул жеңишке мен өзүм жалгыз жеттим же бул жеңиш меники десем, өтө жаңыл. Бул жеңиш бүт кыргыз элиники, бүткүл кыргыз элиники. Кыргыз элине бул, Кудай буюрса, эч бошобой дуба кылып тургула. Эртеңки күндө Айсулуу эжебиз алтын медаль багынтып, Кыргызстан эгемендүүлүгүндө, тарыхта биринчи алтын алат. Биз ишенебиз Айсулуу эжеге, Айсулуу эжеге эртең барып болеть этебиз. Жана ошондой эле биз бул жеңишке агайлар менен, Майрамбек агай, Азат агай, Улук агай бизден ашса ашып, бирок бизден кем тренировка кылбайт алар дагы, алардын да эмгеги күч бул жерде. Жана ошондой эле биздин федерацияга, национальный.